Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 30-декабрь 2020-жыл, Кара Суу базарындабыз. Бүгүн сиздерге көпчүлүктүн суроолору боюнча халаттардын бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, лайк басып, каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Азыр ориентировка айта кетейин: бул алтынчы, 11-чи катардан чыкканда эле ортодогу нулевой эме ряд, нулевой ряд деп айтылат. Ушул базарга келип, нулевой ряд деп айтсаңыздар, баардыгы ушул рядты көрсөтүп берет. Ал эми ушул жерге келсеңиздер, мына 33-контейнерге келесиздер. 33-контейнерге келсеңиздер, халаттын баардык түрү бар экен, бамбуктан баштап. Эмеси, айтылышы бамбук. Эже, жакшыбы, иш болуп атабы? Халаттар кандай болуп атат бүгүн? Азыр мына бир чекеден баштап берсеңиз, жакшы болот, эже. Мына ушул чекедегилер канча болот? Кайсы жерге чейин баалары бир мындай, эмнеден эмнеге чейин? 1000 сом, 600 сом. Бамбуктар? Бамбуктар 600 сомдон экен. Кайсыл жерге чейин, эже? Мына ушул жерге чейин, мына эки катар 600 сомдон бамбуктар экен, көрүңүздөр. Ал эми бул жакта кийинкилерчи, эже? Бул жагы велюр. Велюр. Булар канчадан болуп атат? Булар 1000 сомдон, 800дөн. 1000 сомдон, 800 сомдон болуп атат. Башталып, 1000 сомго чейин. 600 сомдон 1000 сомго чейин. Сиздерде оптом дагы барбы, эже же? Оптом бар, оптом 600дөн, 650дөн. Оптом 600, 650дөн болуп атат экен. Анан разница дагы алсаңыздар болот азыр. Ар кандай. Азыр эмеси кайсы болуп атат, мындай жакшы болуп атканы модельдер? Модельдер мына. Мыналар. Булар, ушулар, үстүндөгүлөр мындай баалары ар кыл деп атасыз. Мына канча, мисалы? 850 сом. Кийинкисичи? 1000 сом. 1000 сом. Кийинкисин катар айтып кетсең. Ал да 1000 сом. 1000 сом. 850. 850, мына кызылдар. Кийинкиси? Алар 1000 сомдон. 1000 сомдон. Эмеси, капюшону бар экен, а? Ооба. Кийинкилери дагы ушул. Беребиз карап. 1000 сомун карап түшүрүп бересем, эмесине карап, сүйлөшкөнгө карап дейт. Жакшы келип, сүйлөп, күлүп турсаңыздар, дагы түшүрүп берет, кудай кааласа. Бул жактагыларчы, эже? Туркия бүт. Канчадан булар? 1600дөн, 1500дөн. 1600, 1500, 1800гө чейин. 1800 сомго чейин бүт турецкий халаттар. Мына материалдарын да көрсөңүздөр болот. Көрүнүшү өзү бир, сапаты дагы жакшы. Кирип көрүңүздөр, эже. Жакшы, жакшы, эже, базарыңыз берсин, тынч болуңуз. Азыр биринчи контейнерде эже бир аз уялчаагыраак экен, ачыгы, уялып көп маалымат бере албады. Азыр ушул 10-рядтан нулевойго келип, мындай кесилишкен жерге келсеңиздер, 10-рядтан бир аз басканда эле үч контейнер жүрсөңүздөр, ушул жерде дагы халаттын түрлөрү бар экен. Ушул жерден сурап, дагы бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Контейнердин номери 72 экен. Жана келген контейнерге, 72-контейнерге келсеңиздер, ушул жерде дагы халаттын баардык түрлөрү бар экен. Эже, ушул мына чекедегилер канчадан болуп атат, мына төрт расцветкалары? Ошо эмени көрсөтө бериң, айтып. Мыналар мененби? Булар шымдары менен двойкалар болот. Двойкалар экен. Ташкенттики 1000 сомдон. 1000 сомдон. Кийинкилери? Булар дагы мына короткийлери ташкенттики, шымдары менен 1000 сом болот. Шымдар. Узундары бул Ташкенттин да оригиналдары, Мелкам деген эменики, фирманыкы. Фирманыкы дедимби, короче, ошонуку. Булар да 1000 сомдон. 1000 сомдон. Ооба. Кийинкилери катары айтып кете бериң, ошо эмеси указка менен көрсөтүп айта бериң, мынал, мынал депчи. Булар да шымдары менен 1000 сомдон, бул өзү 1000 сом. Материалдарычы? Булар велюр. Велюрлар баардыгы. Булар дагы короткий болгон үчүн шымы менен 1000 сом болот. Шым менен 1000 сом. Булар узун, өздөрү 1000 сом. А бул бамбук материал, өзүбүздүн Бишкектики, шымы менен 800дөн. 800дөн тура келет, э? Бул да 800дөн тура келет. Бул да 800дөн. А үстүдөгүлөр полный турецкий, Эсраташ жана Ромео Лайф фирмасыныкы. Булар 1700дөн, 1600дөн. 1700, 1600дөн тура Ооба. келет, э? Баардыгы тегиз эле. Ооба, тегиз. Өздөрү. Ал эми бул жакта эмелерчи, бамбуктар? Бул жакта бамбуктар Оштуку, Бишкектики. Булар 500дөн, 600дөн болот. Тегиз эле 500, 600дөн тандап алыш, э? 500, 600дөн. Ичи начосовыйлар. Ичи начосовыйлар баардыгы, мына көрүп. Анан моундай жукалары бар. Мына жукалары шымдары менен булар 800дөн, 700дөн, 900дөн, ушундай болот. 800дөн, 700дөн, 900дөн. Ооба. Мына демеси дагы кайсыл өзгөчөлүктөр бар сиздерде? Азыр жаңы мода болуп аткандар кайсылар болуп атат сиздерде, айыл кишилер көп алып аткандары? Азыр эми Ташкент болуп атат баардыгында элечи. Ташкентти болуп Ооба, атышат. Ташкент турецкий модель бирок. Турецкий модель. Ооба, мыналар да. Мыналар экен. Ушулар. Көрүңүздөр. Анан мыналар көрсөткөндөй эле. Мыналар кудду ушулар турецкий модель. Мына Ташкентти. Ушул турецкий моделдин Ташкентти ушулар мода болуп атат экен. Азыркы учурда көп алынып, спрос ушуларга көп болуп атат экен. Ушул 72-чи квартирада келсеңиздер, ушул халаттарды жөнүрөөк кылып да алып бересиздер да эже, кудай кааласа. Ооба. Келип, ушул эме менен Байтуудан келдик десеңиздер, дагы жөнүрөөк кылып түшүрүп беришет. Келип, ушул жерден да сүйлөшүңүздөр. Оптум барбы, эже? Оптом бар. Оптум дагы бар экен. Кудай кааласа, номерлерин экранга жазып коебуз. Ушул номерлерге дагы байланышып, маалымат алып, келип, адресин таппай атсаңыздар дагы айтып түшүндүрүп берет. Келип көрүңүздөр. Рахмат, эже, тынч болуңуз, базарыңыз берсин. Мына базар, биз Кара Суу базарындагы Оомат базарында экинчи проходдо биринчи контейнерге келсеңиздер, ушул жерде мына аял кишилерге мына халаттын ичинен эле кийсе болот десек болот. Азыр алда халаттарды көрүңүздөр. Халаттын ичинен кийиле турган мындай водолазка дагы. Мына узундар эмне дейт, эже? Кайсы коника? Булар көйлөк, тоника көйлөк. Тоника көйнөктөр дейт. Кормящийлер. Булар канчадан, эже? Булар 1100. 1100дөн. Мына экинчисичи, бизде эле эже, расцветка экен, а мына үчүнчүсү канча болот, эже? 750. Бул кайсы жактан келгендер? Булар мына турецкий, бул кытай. Мына бирөөсү кытай, мыналар турецкийден, турецкий экен. Ал эми мына кыскалары дагы бар экен, баары китайский. Мына 350дөн, э, баары эле 350 сомдон болот экен. Мына халаттын ичинен, пальтонун ичинен да кийсеңиздер боло турган жемпирлер бар экен, водолазкалар. Караңыздар, 350дөн баары эле. Мына жерде катар эле баалар жазылып турат 350дөн. Азыр жаңы эмелер кайсылар болуп атат, фасондор, эже? Новинкалар мыналар. Новинкалар. Баары новинка. Ушулардын баары новинка болуп атат 350дөн. Анан мыналарыбыз келди, новинкалар. Бүгүн келди турецкийлер. Турецкий бүгүн келди, 300 сомдон болуп атат экен. Мына турецкий бүгүн келиптир. Мына разный цветтери дагы бар экен, расцветкалары. Ушул жерге, мына экинчи, биринчи контейнерге келсеңиздер, экинчи проходдо Оомат базары. Номериңизди бересизби, эже, айтып коесузбу? 0222. 0222. 45. 45. 27. 27 44 номерине байлансаңыздар, оптумдагы разница дагы бар. Ушул жерде адрес таппай атсаңыздар, келип байланышсаңыздар, адрести дагы тагыраак айтып түшүндүрүп берет. Келип, ушул жерден кийип көрүп дагы алсаңыздар болот. Оптум дагы бар экен. Кыздарыңыздарга, өзүңүздөргө дагы алып, бир комплект кылып. Оптумга канча штук эсептелет, эже, сиздерде? 5тен ашыгы оптом эсеп. 5тен ашыгы уже оптом эсептелет экен. Ана абысындар келип катар алып кетсеңиздер болот экен. Рахмат, эже, тынч болуңуз. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Кара Суу базарындагы халаттардын бааларын билдиңиздер. Эгер сиздерде дагы сунуш пикирлер болсо, келерки базар кайсыл нерселерди тартыш керек болсо, ошол боюнча комментарийге жазыңыздар. Кайсыл нерсе төрт адам көп сураса, төрт адам сураса, ошол нерсени тартканга аракет кылабыз. Ошондуктан комментарийга колдон келишинче көбүрөөк жазыңыздар. Мага мынаны тартып бер деп көбүрөөк жазсаңыздар, буюрса, ошол комментарийге карап, базардан тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан каналга каттала электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.